Урматтуу мекендештерим, эми мен, билесиңер, балк этип айтып коем кээ бирде. Бирок чын Өзү көрдүңүзбү же, мен бирдемени сүйлөп атып, ушинтип этип коем да. Мен өзү бирдемени сүйлөп атып эле балктап коем да. Жок, мен балктабайм, биринчи аяктан 10 киши балктайт. Баягы милицияларга үй берип атып айтты го: Мени билесиңер, бирдемени айтып атканда балктап коем», — деди го. Биринчи а киши балктап коет, андан кийин мен балктап коем. Ушу менен анан кетти. Анан ар жакка милицияларга үй берип атып, шеф жакшы сөз сүйлөдү. Мен карап отурдум да. Залда милиционерлердин аялдары барбы? Милициялардын аялдары кана, кимдер? Сиз экөөңөр элеби? Ошто калган милициянын баары эле бойдок окшойт, экөөңөрдөн башканын күйөөңөр. Ошондо үй берип атып, милицияларга үй берип атып айтты го: «Мына милиционерлердин келинчектери, күйөөңөр жумуштан келгенде, талаадан келгенде, мына күн тийгендей жаркылдап тосуп алып, чайын берип, кечинде курсагын тойгозуп, анан нарагын айтпай эле коеюн», — деди го. Аны көпчүлүгү туура эмес ойлоп алыптыр. А может, шеф айткандыр, туурабы? Кардын тойгозуп, жатаарда бир 200 граммдан куюп берип койгула дегендер, жанагындай кичине жакшы эс алат деп. Ошол жерде сүйлөп атып, дагы бир жакшы сөз сүйлөдү. Мага жакты ошол сөзү. Мен ошол сөздү пайдаланайын деп атам да. «Менден кийин ким президент болуп келсе дагы, бир жерин кысып иштебесе, жаман болот», — деди го, туурабы? Аны баарыбыз уктук. Ошол жери жакты. Мен да ошондой. Ушу менден кийин ким куудуларга президент болсо дагы, бир жерин кысып концерт койбосо, жаман болот, айтып коеюн. Мен ушу шебек өзүм, шебек эмес эми, мен өзүмдүн сөзүм кылып жазайын деп атам да. Бүтүн Кыргызстан боюнча кыдырып, жаздырып чыгайын деп атам. Жанагы Исхак Разаков атабыздын жакшы сөзү бар го: «Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом дагы таза болот», — деген. Мен ушуну ушинтип жаздырайын деп атам да, Кыргызстан боюнча кыдырып. Сен кысып жүрсөң, мен кысып жүрсөм, коомдуку эми кысылуу болот десең, ошондон. Буюрса, Кудайга рахмат, элге рахмат, эл таптакыр башка. Менин ордума бир жылдан кийин ким келсе дагы, бир жерин кысып таза иштебесе, кыйын эле болот, ачык айтайын. Элибиз да башка. Президент кайра кайра айтпадыбы телевизордон: ушу тополоңчулар бир жерлерин кысса болот эле. Ооба. Бир жерлерин кысса болот эле. КТР бир жума берди го. Аны табышмактатпай эле, даңк эле айтпайбы дейм. Эмне деп? Адамда эки эле мүчө бар кыса турган: көз, анан о. Оңолсо болот. Жок. Жөн гана кеч түшүнүп атабыз. Кеч да. түшүнүп атабыз. Мен мындан 4 жыл мурда айткам. Туура. Эй, кысалы. Туура. Кысалы. Кыргызда жакшы сөз бар: «Кыскан киши бай болот» деген. Ооба. Кысалы, ак үйүң кыссын, эстесең. Ой, эсимде. Ак үйүң кыссын, көк үйүң кыссын, Туура. түштүгүң да кыссын, түндүгүң да кыссын. Эй, Ооба. кысалы, мен да кысайын дедим ошо. Ооба. Мына ошо мен 4 жылдан бери момунтип басып жүрөм мына. Ошентип мынантип. Силер да кыскыла деп айткам ошондо. Жок, мынантип жүрө берип, анан башыңыз ооруган жокпу? Кысып жүрө берсең, башка чыгып кетет.